Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Нуржан, бүгүнкү ийгиликтер кут болсун. Биздин эл журтубузга жана ушундай оюндарыбызга деп өзүңдүн оюңду, каалоо тилегиңди айтсаң. Бүгүнкү оюн, биз 3-4кө ойнодук. Буга чейинки полуфиналда достук командадан жеңип калдык. Бул ушу биринчи жолу өтүп атат Жалал Абад жергесинде. Оюндун ушундай ар областта болгону, бул өтө кызыктуу да. Баягы күйөрмандар баягы урушпай, талашпай, бөлүшпөй, ошо оюнду көрүп, мындай чоң деңгээлде оюндар болуп аткан, оюнчулар кандай оюн өткөрүп атканын билип жүрөт да. Жалал Абад эли жакшы тосуп алды. Ошо 12 күндөн бери сыйлашып атат. Талас областы болсо, Талас эли ушинтип сыйлап алганга. Бүгүнкү жеңишке жетиш үчүн бүгүнкү атыңар жакшы ойноп бердиби? Бүгүн өзүм буга чейинки чалып аткан ат буту жарабай калган достук бул атка биринчи бир аз көңүл чалбагам. Бул каяктын жылкысы? Таластыкы. Таластын, а? Кличкасы эмне? Сүлүк кара. Күлүк кара. Сүлүк кара. Сүлүк кара, машалла. Ийгилик анда, жеңген күч кетпесин, рахмат. Молодец, Эржан.